Нурдөөлөт Сатыбекович, сиз канча болду иштегениңизге министр миграция? Мен 7 ай болду. Болду, жетишет. Сиз мигрант болгонсузбу өзүңүз? Мигрант болгон эмесмин. Болгон эмессиз эч качан. Азыркы 2021-жылы биздин ВВПнын канча процентин түздү мигранттар жөнөткөн акча? Түшүнүктүү, билбейт экенсиз. Андан кийин сиз азыр эң бизде орчундуу калктын 20%и миграцияда жүрөт почти. Ушул орчундуу миграцияны министерствосун башкарып отурат экенсиз. Сиз бизге азыр мына өзгөртүүнү алып келдиңиз. Болгону мен көрүп турам, бул жерде эки сөз өзгөрткөнү келиптирсиз. Мен мына көрүп турам, өкмөт деген сөздү кабинет министри деп өзгөртүп бергиле деп атасыз. Экинчиңиз, могу чет өлкөлүк граждандарды дегенге кошумча граждандыгы жок адамга жана өздүгүн ырастоочу дегенди кошуп бергиле деп, болгону эки маселени көтөрүп келиптирсиз килтеген комитеткечи. Бизде мигранттардын толтура мындан башка көйгөйлөрү өтө көп. Мен кечээ жакында өзүм Москва шаарында болдум, мигранттар менен жолуктум. Ал жерде мен өзүм дагы лично мигрант болгонмун. Сиздин министерствоңуздун кандай иштей турганын мен так даана билемин. Сиз көбүрөөк азыр бул жерде жанагы чет элдик кытайлардын, башка индустардын, пакистандардын бул жака келип жана эмгекке уруксат алуу боюнча жанакыларына өзгөртүүлөрдү киргизейин деп атасыз, туурабы? Электрондук кылып. Туура түшүндүмбү мен? Ал комиссияда ГКМнын кишиси бар, сиз барсыз, жана бир 5-6 кишиңер барсыңар. Бүт коррупциялашкан орган болуп калган ал жер. Жумушка уруксат берүү үчүн ар бир кытайлык жарандан же болбосо дагы бир чет элдик жарандан силер долларлап акча снимать этесиңер. Бул жер коррупцияга баткан жер ал жер. Сиз азыр именно ошол тыйым бар жердин мыйзамын өзгөртөйүн деп бизге алып келиптирсиз. А менин сизге айта турган жерим, бизде 1 200 000ден ашык жараныбыз талаалап жүрөт. Мына ар бир бийлик келген сайын ушу мигранттарды азайтабыз, кыскартабыз, алып келебиз дейбиз. Бирок тилекке каршы күндөн күнгө самолеттун баасы асман чапчыганына карабастан толо 18 жаштан 45 жашка чейин эмгекке жарамдуу биздин жарандарыбыз кетип атат мамлекетибизден. Сиз именно ушул мигранттарды кыскартуу боюнча же болбосо ошолорго бир жай шартын түзүп берүү үчүн түзүлгөн министерствосуз. Эмгек жана миграция министерствосу, туурабы? А сиз бир 40 кишини Кореяга, бир 30 кишини Англияга жөнөтүп коюп, Акылбек Үсөнбекович экөөң мактанып атасыңар. Биз Англия менен эмгек келишимин түздүк деп клубника тердиргенге. Мындай болбойт. Сиздер толугу менен миграция министерствосу өкмөткө сунушту келтирип, жумуш ордун түзүү боюнча мигранттар көбөйүп кетип атат. Ички мигранттарыбыз азыр мына Баткенден, Лейлектен толтура киши келет бул жака, Бишкекке. Аларды каяктан жумуш менен камсыз кылып бересиздер? Бул ички миграцияда сиздин ишиңиз керек болсо, өкмөт менен чогуу. Сиз азыр болгону эки сөздү өзгөртүп бергенге могул жака убактыңызды которуп келиптирсиз. 2021-жылы, ладно, 22нин жыйынтыгы чыга элек болсо керек. Улуттук банктан ВВПнын канча процентин түздү мигранттар жөнөткөн акча, ушуну билип койбойсуз дагы министрсиз. Андай болбойт, урматтуу министр. Сиз эң бир орчундуу мамлекеттин азыр ушу багып аткан ата энесине жөнөтүп атат ошо мигрант бечара. Эртең менен саат 6да туруп метродо ишке барып, кечке чейин сыздап, анан еще ошонун ата энесине, бир туугандарына жөнөткөн акча бул Кыргызстанга салган экономикага салган салымы болуп эсептелинет. Туурабы же туура эмеспи? А сиз айтып атасыз, миграциянын бир өкүлчүлүгүн ачтым деп. Миграциянын өкүлчүлүгү сизге чейин бар болчу. Могул жерде азыр Дастан Артисбекович мүмкүн мигрант болбосо керек. Сиз бул кишиге жалгандарды айтып, жомокторду айттыңыз жакшы эле. Байтан бери угуп турсам. Мындай болбойт. Башкача нукта иштешиңиздер керек. Сиздер могул жака келип, мигранттардын азыркы кезде ошол Россиянын жарандыгын алып, бул турмуштун айынан алышты. Какой-то бир сержант же бир какой-то лейтенант апарып КПЗга, обезьянкага тыкпаш үчүн байкуш кыргызым Россиянын жарандыгын алган ошол жерде. Эми ошолорду Владимир Владимирович Путиндин указы менен мобилизацияга тартып кетип атышат, туурабы? Сиз ушул боюнча проблемаларды көтөрүшүңүз керек болчу. Ошол Россиянын жарандыгын алган киши дагы биздин түпкүлүгү, биздин бир тууганыбыз. Ал дагы мигрант болуп барып, айласыздан Россиянын жарандыгын алган. Сиз ушулар боюнча маселе көтөрүшүңүз керек болчу. Могул жака келип алып, эки сөздү өкмөттү кабинет министри кылып өзгөртүп бергиле дебестен. Мигранттар ошол жерде бир 7-8 бутуна турган мигрантты кайра кайра дежур кылып, ар чогулушта ар бийлик ошолорду чогултасыңар. Түпкү мигрант бир бытовкада жашап атат, бир токойдун боюнда. Андан кабар алган эч ким жок. Түпкү мигрант өзүнүн проблемасын өзү чечип, толтура турат. Миграциянын айынан 18 жашты, тиги мектепти бүтүп, 18-20 жаштагы улан кыздарыбыз миңдеп түрмөдө камалып жатат. Сиздер түшүндүрүү иштерин жүргүзбөгөн айынан наркотиканы алып барып бир жерге коюп, толтура, как депутат катары бизге кайрылуулар. Ноокаттан бар, Кара Суудан бар, Нарындан бар, Таластан бар. Ушул айыл өкмөттөр менен, акимчилик менен, ушу жергиликтүү бийликтер менен сиздер түшүндүрүү иштерин жүргүзбөгөн айынан ошол бир байкуш 2000 рубль алам деп 10 жыл, 15 жылга түрмөгө камалып кетип атат. Тагдыры чабылып атат ошол жерде улан кыздардын. Мына ушул силердин түздөн түз ишиңер. Элге, коомчулукка туура түшүндүрүү иштерин жүргүзбөйсүңөр. А силер бир келген бир 50 кытайдын разрешение на работасына бир 3000 доллардан, 5000 доллардан алып, ушуну бөлүп алсак тезирээк деп отурасыңар. Мен билем ал жерде канчалык коррупция бар экендигин. Кайсы фирма заранее сизге списокторду берип, могу канча иностранец өткөрүп бер, могул мага цемент заводума керек, могу кирпич заводума керек, же болбосо могул дагы бир өндүрүш, же болбосо бир фирмама керек дейсиңер. А силер ошону чуркап барып өзүңөр бүтүрүп бериштин ордуна ал бизнесмендерден, ишкерлерден акча талап кылып, анан жумушка уруксат бересиңер. Болуп келген нерсе бул, болуп да жатат. Андыктан, урматтуу министр, көзүңүздү түз ачып коюңуз. Сиздин эң башкы жумушуңуз биздин талаалап жүргөн мигранттардын жашоосун бир жеңилдеткенге, ошолорду бир кайтарууга, мына азыр мобилизация болуп аткан биздин ушул мурдакы мекендештерибиз, биздин бир туугандарыбыз, ошолор дагы айласыздан Россиянын жарандыгын алган. Аларды өгөйлөп бөлүп койбостон. Мен айтып коеюн, биздин эмеге кичине шек келтирип сүйлөп койдуңуз, урматтуу эл өкүлү. Коё туруңуз. Ошол биздин министрликти жанагы электронный жана Медер Кубанычевич, азыр сиз сөз бердиңизби бул кишиге? Азыр, Жусуп Коргонбаевич, сабыр, сабыр, азыр. Сабыр. Урматтуу неме, чын эле биз, Жусуп Коргонбаевич, азыр бир. Урматтуу министр, мен сизге шек келтирип эмнени сүйлөдүм? Сиз айтыңызчы. Ушул жерин кыска. Эмне, жалганбы ушул 1 200 000 мигрант жүргөнү? Жалганбы ушул биздин мигранттарыбыздын Россия жарандыгын алып алып, Украина эли менен согушка кетип атканы? Калппы? Мындай чындыкты сүйлөсөңөр. Калппы силер чет элдиктерден разрешение на работага акча алынып жүргөндү? Бул болуп келип жүргөн. Эми фактыны ошол жерде комиссияң бардыгың замешан болсоң, убагы келет, кармалат, убагы келет, айтылат. Анан факты деп туура, аны электрондук өткөргөнүбүз. Бирок азыркы менин айткан сөздөрүм болуп келгенби? Болуп келгенби? Э. Жок, болуп келгенби? Болуп келген деп азыр айттыңыз. Болуп келген нерсе бул. Эми жана колунан кармагандан кийин анан помилование жазганда же болбосо дагы бир башка жака арызданганда обязательно признавать этиш керекпи? Болуп аткан нерсени эмне биз ушу жалган айтып жүрүп Кыргызстанды зордуктап бүттүк да. Болгон болгондой мамиле кылсаңар, туугандар. Айлыгыңыз деле как министр катары 50-60 миң сом болсо керек. Мен сизди түздөн түз сиз чөнтөгүңүзгө алдыңыз деп айткан жерим жок пока. Ошондой фактылар болуп келген деп айтып атам. Туурабы? Туурабы? Вот.